Гидропоника мал үчүн үнөмдүү жана пайдалуу тоет. Бул кадимки эле өнгөн арпа климаттын өзгөрүшү менен суунун тартыштыгынан улам укмуштуулар тарабынан ири мүйүздүү малга ушул тоет сунушталган. Учурда жайыт жана асыл тукум мал чарба департаменти тарабынан өлкөнүн бардык аймактарына аталган тоетту жайылтуу аракети көрүлүүдө. Бул тоеттун негизги максаты эле көбүрөөк сүт өндүрүү. А бул гидропоникада бир топ витаминдер малга керектүү витаминдердин дагы болгондугун окумуштуулар бизге сунуштап атышат. Ошонун негизинде бардык жактарга жайылтууну туура көрүп атабыз. Бир гектарга керектеле турган канча чыгым боло турган болсо, биз ушул кичинекей эле чарчы метрден пайдалуу ушул канча 50-100 уйга чейинки ушул канча метр квадрат чыга турган болсо, ушул аянтоз ошолорго керектүү баягы тоетту даярдаганга мүмкүнчүлүктөр болот. Бешенкул Намазалиев 3 жылдан бери ферма иштетет. Ал Чехиядан алып келинген симментал породасындагы сүт жана эт багытындагы уйларды багат. Малына гидропоника тоетун берет. Фермер үчүн бул ыңгайлуу жана үнөмдүү. Бир күнү сууга чылап коесуң, эртеси күнү капка салып коебуз. Өнүп баратканда кайра жаят. Ушундай кылып болду. 4 мал суу чачат. Бүлгүн айтат. Ошондо 7 күн даяр болот. Бизде мындай да. Бир күнү 3 ряд, 4 ряд бар, мисалы. Биз 8 күндө айланта беребиз. Биринчи рядды ошо бир күндө беребиз. 600-700 килограмм бир күндө кетет да. Уйларга 2 бөлүп беребиз. Эртең менен кечинде. Климаттын өзгөрүшү менен суунун тартыштыгы тоет маселесине дагы кедергесин тийгизүүдө. Анткени өлкө аймагында жалпы 141 асыл тукум чарба болсо, алардын көпчүлүгү чөптү сатып алышат. Адистердин айтымында чөпкө караганда өнгөн арпа тоету жугумдуу жана малдын ден соолугуна да пайдалуу. Биз селос менен чөптү аралаштырып беребиз. Аштоо салабыз бияка. Өкөндө дравлика тартып туруп, аралаштырып, жем кошобуз, улпак кошобуз ага. Андан бияка салып турган гидропониканы чаап, андан беребиз. Анын үстүнө кайра жем салабыз. Ошентип мына буларды ошентип багабыз бул уйларды. Күнүнө 25 литрден сүт берет бир уй. 20-25ке чейин берет. А общий болгондо 600 литр болот. Өткөзөбүз 600 литр күнүнө. Эми азыр пониканын тамырын бергенден кийин уйдун ден соолугу жакшы болуп, уй арыктабайт. Биринчиден арыктабайт экен, ден соолугу жакшы болуп, бир калыпта жүрөт. Арпаны өндүрүүдө ага жүгөрү, буудай сыяктуу башка дандарды аралаштырса дагы болот. Тоет 8 күндө даяр болуп, малдын иммунитетин көтөрүп, тез чоңоюусуна түрткү болот. Сайрагүл Полотова, Руслан Бараненко, ЛТР, Чүй облусу.